Саламатсыңарбы балдар? Биз маданият аралык байланыштын негиздери деген курстан бүгүн биз силер менен жаңы теманы баштамакчыбыз. Темабыз маданий нормалар жана алардын маданияттагы ролу. Адамдардын коомдогу турмушу белгилүү эрежелер менен коштолот. Ал эрежелер анын жашоо образын түзүп турат. Бул эрежелерге ылайык ар бир маданият жаман жана жакшы жүрүм-турум тууралуу түшүнүктөргө ээ болушат. Ар бир маданиятта милдеттүүлүк жана тыюу салуучулуктун системасы түзүлүп, ал адамдарды түрдүү ситуацияларда өзүн алып жүрүүсүн көрсөтөт. Мунун баары адамдардын пикир алышуусу белгилүү закондорго жана шарттарга баш ийип турарын айгинелеп турат. Адамдардын көп түрдүү пикир алышуусу жана байланышы маданий нормалар менен коштолуп, улуулар жана кичүүлөр жашына жараша, аялдар жана эркектер, кылмышкерлер жана жөнөкөй адамдардын маданий ишмердүүлүктөрүндө анын башка элдер менен жүрүм-турумун, карым-катышын жөнгө салууга болгон керектөөлөр келип чыгат. Адам тарабынан түзүлгөн маданияттын бөлүктөрү адамдар бири-бири менен түрдүү байланыштарда кантип иш алып баруу керектигин аныктай албайт, ал жөн гана алардын чегин көрсөтөт. Маданияттын баалуулуктарынын түзүлүшү менен бир убакытта адамдын жүрүм-турумуна болгон талаптар баалуулуктардын